Бул стратегиялык маниге Карабалтаны Бишкек менен байланыштырган жол, анын 52 километрлик жол тилкесин 5 жылдан бери оңдоп жатышат. Буга байланыштуу казылган жолдор, чаң, аягы көрүнбөгөн тыгындарды Карабалта, Сокулуктун тургундары жакшы билишет. Жолду оңдоп түзөө көп убакытка созулганы аз келгенсип, İş сапатсыз жасалганын жакында эле прокуратура аныктады. Анын үстүнө курулуш учурунда 104 миллион сомдон ашык акча уурдалганы белгилүү болду. Бул курулушка жооптуу болгон транспорт министрлигинин кызматкерлери күнөөсүн четке кагууда. Бул фактылар боюнча кылмыш иштери козголуп, тергөө иштери жүрүп жатат. Тилекке каршы жол куруудагы коррупциянын бул бир эле мисалы. Атын атагысы келбеген булак бизге бир топ документти тапшырды. Ал аткаминерлер жаңы түндүк-түштүк жолдун баасын эселеп кымбаттатып, миллиондогон долларларды уурдап алганын айтып берди. Бул эмне болгон документтер? Кеп канча миллион доллар тууралуу сөз болуп жатат. Биз бул ушул суроолорго жооп бергени бүгүн аракет кылабыз. Бул видеону аягына чейин көрүңүз. Экономиканы өнүктүрүү үчүн жолдор абдан маанилүү. Күн сайын миңдеген жарандар өлкө ичинде товарларды жана башка жүктөрдү ташыйт. Жол салуу Кыргызстанда жок эбегейсиз чоң каржы ресурстарын талап кылат. Жакында эле Транспорт министрлиги 1996 жылдан бери жол курууга 2 миллиард 700 миллион доллар бөлүнгөнүн билдирди. Мамлекет эл аралык уюмдардан, фонддордон, өлкөлөрдөн насыя алып, жолдорду кредитке салып жатат. Акыркы жылдардагы эң чоң долбоорлордун бирин экс-президент Алмазбек Атамбаевдин командасы сунуштаган. Атамбаевдин айтымында түндүк-түштүк альтернативдүү жолу аймактарды бириктирип, экономиканы өнүктүрүүгө жардам бериши керек. Жолдун курулушуна мамлекет Азия өнүктүрүү банкынан, Кытайдын Эксим банкынан жана Ислам өнүктүрүү банкынан насыя алган. Негизги ири сумма Эксим банкка туура келет. Бул дээрлик 300 жана 400 миллион долларлык эки кредит. Долбоорлордун наркын ашыкча баалоо фактылары жөнүндө кептер көптөн бери айтылып келет. Мисалы, альтернативдик жол долбоору менен башка долбоорлордун баасын салыштырган маалыматтар жалпыга маалымдоо каражаттарында эч ак эле пайда болгон. Ар кандай интернет колдонуучулары, чиновниктер 600 миллион долларга чейин урдап кетишкенин айтышкан. Транспорт министрлигинин өкүлдөрү мындай айыптоолор негизсиз экенин жана бул долбоорлорду башкалар менен салыштырууга болбостугун, анткени кеп оңдоо же реконструкциялоо жөнүндө эмес, таптакыр жаңы жолдун курулушу жөнүндө болуп жатканын бир нече жолу билдиришкен. Ушундай эле изилдөөнүн материалдарын Медиахабка атын атагысы келбеген булак берди. Ал бизге түндүк-түштүк альтернативдик жолунун бир участогун куруу боюнча келишимдердин көчүрмөсүн дагы бергендиктен, биз бул изилдөөнүн жыйынтыктарын эске алсак болот деп эсептейбиз. Бардык мөөрлөр, кол тамгалар бар жана келишимде айтылган маалыматтар изилдөөнүн маалыматтары менен дал келет. Кеп 96 километрлик Арал Казарман тилкеси тууралуу жүрүп жатат. Ал долбоордун экинчи фазасына кирет. Автор Кыргызстанда Кытай жана Түрк компаниялары ишке ашырган түрдүү долбоорлорду салыштырган. Албетте, жолдордун узундугу ар кандай болгондуктан автор 1 чакырым жолдун баасын эсептеп чыккан. Анын айтымында бул салыштырууга көпүрө менен туннелдердин баасы кирген эмес. Инфографикадан Арал Казарман тилкесиндеги 1 чакырымдын баасы башкалардан өзгөчөлөнүп турганы көрүүгө болот. 1 километрдин баасы 2 миллион 800 миң доллардан ашат. Изилдөөдө Арал Казарман жана Сусамыр Талас Тарас долбоордун баалары деталдуу салыштырылган. Акыркы жолдун курулушун түркиялык Чакыр Япы Санаи ве Тежарат компаниясы жүргүзгөн. Чыгымдардын дээрлик бардык статьяларында айырмалары бар. Эң чоң айырмачылык 77 миллион доллардан ашкан жер иштери бөлүгүндө байкалат. Жол кийимдери 31 миллион доллардан ашкан. Жалпы айырма 125 миллион доллардан ашат. Буга чейин Транспорт министрлигинин өкүлдөрү мындай изилдөөлөргө ишенүүгө болбостугун жана ашыкча баалар тууралуу маалымат чындыкка дал келбей турганын бир нече жолу билдиришкен. Бирок үстү-үстөгү жылдын апрель айында бир катар сайттар укук коргоо органдарындагы өз булактарына таянып, Арал Казарман тилкесиндеги долбоордун баасы ашыкча баалоо фактысы боюнча кылмыш иши козголгонун жазып чыгышкан. Долбоордун баасы 123 миллион доллардан ашканы маалымдалат. Бул биздин булактын изилдөөсүндөгү жыйынтыкка жакын. Бул долбоорду Кыргыз Дор Транспроект мамлекеттик ишканасы иштеп чыккан. Ошондой эле түндүк-түштүк альтернативдик жолунун бардык долбоорунда консультант болуп дайындалган. Бул жерде бүткүл долбоордун баасы аныкталган. Мындай иштер атамекендик компанияларга чанда гана ишенип берилерин аныктадык. Муну Транспорт министрлигинин жолдор gov сайтындагы маалыматы дагы тастыктайт. Инвестициялык долбоорлор бөлүмүндө донорлордун жардамы менен курулуп жаткан же курулган жолдор жөнүндө маалымат жазылган. Биз 42 долбоорду санап чыктык, бирок алардын бардыгы тууралуу толук маалымат жок болгондуктан иргеп чыккандан кийин биздин тизмеде 26 мисал калды. Бул жерде биз Ислам өнүктүрүү банкынын долбоорлорун көбүнчө Перс булуңундагы өлкөлөрдүн компаниялары, европалык донорлор иштеп чыккан
дүйнөлүк банк европалык компанияларды дайындап жаткандын көрсөк болот. Жергиликтүү Кыргыз Дор Транс проект ишканасы ири инвестициялык долбоорлордо консультант болуп сейрек дайындаларын бул графиктен көрүүгө болот. Ишкана Эксимбанктын долбоорлорунда жана Ысык Көлдөгү жолду курууда гана консультант катары иш алып барат. Түндүк-түштүк альтернативдик жолдун курулушунун баасы ашыкча бааланып жатканы тууралуу маалымат алуу үчүн инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу тобуна кайрылдык. Ал транспорт министрлигинин алдында иштейт. Демек, проект абдан татаал, анан баасы ошого негизделген деп айтып жатасыз. Анан могу интернетте ар кандай проекттер менен салыштырган муну көрсөңөр керек, э? А, муну абдан көп чыккан. Мисалы ушул Арал Казарман участогун айтып жатат, 2,800,000 болуп кеткен дейт 1 километр эмес. Бул ошо мост менен тоннелди санабаганда деп жатат. Ушул кандай баа берет элеңер ушул изилдөөгө? Бул жанагы эле айткан сөзүм, Бардык жолдору, ол жерде жазылган, мисалы Ош Баткен Исфана дейт. Ысык Көл Кольцевой дейт, Бишкек Балыкчы, Алматинская там, Международный аэропорт Манас. Бул жердин бардыгында эч кандай строительство, новое строительство деп койсо, жаңы курулуш болгон эмес. Тем более жанагындай чоң-чоң багы тоолорду, зоолорду кескен скалистый грунт деп коет, такыр порода башкача болот. Ал жакта жана бура взрывный работа деп коет. То есть жардыруу жолу менен аябай чоң күчтүү-күчтүү техникалардын жардамы менен салынат да бул жол. Бул жерде болсо реконструкция. Ну, реконструкция деген мына бул жерде жазылып атат, аты деле өзү деле реабилитация. Реабилитация, реконструкция, капитальный ремонт деп бөлүнөт. А новое строительство бул таптакыр башка курулуш да, жаңы курулуш. А реабилитация бул мурунку салынып турган жолду мындайча айтканда калыбына келтирүү, кайра калыбына келтирүү. Мындан мурун дагы Минтранстын кызматкерлери ушундай жоопторду берчи, тиги жаңы жол салынып атат, аны реабилитация менен салыштырууга болбойт деп, э? Негизи ушул изилдөөдө келтирилген баалар туурабы? Ушул 2,800,000 деп атат 1 километр Арал Казарман участогу. Бул эми эгер тактап карап эсебин азыр мындай да бул жерде тоннель кошулганбы, эстакада мосттордун көпүрөлөрдүн баалары бул жерге кошулганбы, кошулган эмеспи? Муну тактап чыгыш керек. Негизи ушул Арал Казарман участогунда 1 километр ушул мост тоннелдерди кошпогондо канча кандай баа чыгып атат? Эми биздеги менен айырмасы көп деле болбосо керек. Биздеги информацияда 1 чакырым Арал Казарман мисалы. А, именно Арал Казарман боюнча болсо, средняя стоимость реконструкции дейт, орточо баасы реконструкциянын. То есть 13,12 чакырымы реконструкцияга жаткан. Ал жерде баягы кичине болсо да жол болгон. Ошол участоктарында 13,12 чакырымга 1,377,000 доллардан айланып атат бир чакырымы. Мурунку реабилитацияларга окшош экен, э? Ооба, окшошуп кетет. Анткени бул жерде реконструкция болгон чынында. А калган бир 84 чакырымдан ашыгы 2,676,000 доллардан айланып атат, Америка долларына айланып атат. Түшүнүктүү, бул мурунку жоопторго окшош экен. Мына бизде дагы бир документ бар, бул жерде дагы салыштырып атат Талас Тарас жолу менен жана азыркы ушул участок Арал Казарманды ушул ушунун айырмачылыгын чыгарып туруп, мына мамлекетке зыяны 125,000,000 доллар болгон деп жазып бериптир да ушул бир изилдөөдө. Буга кандай баа берет элеңер? Бул деле ошого окшош, бул жактын параметри такыр башка. Мен эмне демекчимин? Бул жерде дагы жаңы курулуш болгон эмес, реабилитация же реконструкция болсо керек. Тагырагын кыскасы көрсөңөр керек мындай эле мурун. Эми көрүп эле жүрөбүз, мындай көп эле болот. Туннель, бул кайсыл туннелди айтып атасыздар? Бул жерде туннель жок биринчиден, көрдүңүздөр? Бул туура эмес маалымат окшойт, анткени Тарас Талас суу самырда кайсы туннелди айтып атышат? Ал жакта туннель каралган эмес бул жерден биринчиден. Бул жакта туннель деп кошуп коюптур. Ошону эле кайталап коюптур. Кайталап коюптур. Карасаңыз бул башка статьялар, мисалы мына эң көбүн көрсөтүп атканы мына дорожный земляные работы деп туруп, ушуну айым чоң айырмачылыкты ушуну көрсөтүп атат 77,000,000. Биринчи жанагы эле айтканга окшош жообумчу. Ал жакта зоо катуу скалистый грунт
Аны деген жардыруу жумуштар аябай көп болгон. Чынында 30%'dan aşığı, 30%'dan aşığı ошол жардыруу жумуштары, жер жумуштары деп коёбуз, земляные работы. Ошого туура келген. Оба, биз мындай жоопту Минтранстан көптөн бери угуп келебиз, бирок мисалы жакында эле бир катар маалымат сайттар ГКМК ушул проект боюнча 123 миллион доллар уурдалып кеткени тууралуу жазышты. ГКМБ кылмыш ишин козгоп, тергөө жүрүп жатат деп айтып жатат. Бул тууралуу сизде кандай маалымат бар? Тергөө мен билишимче тергөө жүрүп жатат. Тергөө жүрүп жатат. Ушундай кандай болот? ГКМБ негизсиз дегени менен ГКМБ таап чыгып атат. Жок, эми таап чыгып атат деген пока андай неме жок. Эми может быть неме ойлоп атса керек. Анан эми ошонун баарын канчалык таталдыгын көрүп, реабилитация кылынган жолдорго, реконструкция кылынган жолдор менен биздин ушу жаңы салынган, жаңы курулуш болгон экөөнү салыштырып көрүп, анан ойлойм, туура эле болгонун, бул курулуш эч кандай баасы көтөрүлгөн эмес экенин туура эле болгонуна ынанат деп ишенем. Жыйынтык бул изилдөөгө ишенсе болбойт деп атасыңар, бул жерде өзүнүн эмелери кээ бир бул жерде туура эмес маалыматтар келген. Тиги маалыматтачы, тигиде 1 километрде эсептеп атканында. Бул сизге алып келгендеби? Бул жакта туура болушу мүмкүн, эми бирок муну салыштырууга болбойт. Салыштырууга болбойт жанагы эле айткандай. Жана УКМКнын жана кылмыш иши боюнча эгерде алар баарын эсептеп чыкса, кайрадан ушундай жыйынтыкка келет деп атасыз. Бул баары негиздүү болгон деп, э? Негиздүү болгонуна ынанат деп терең ишенем. Бизде дагы бир суроо бар. Биз жолдор KG деген сайттын маалыматын карап чыгып, анын байкайдык, Кыргыздор Транспроектке мындан мурун инвестициялык чоң ири проекттер мындай берилбептир. Азыр эле ушул альтернативдик жолго консультант болуп биз байкашыбызча биринчи жолу чыкты. Анан ушул жерден бир маселе жаралган жокпу дегенин да, мурун тажрыйбасы жок болсо эмнеге Кыргыздор Транспроект ушуга консультант болуп дайындалган? Жок, консультант бул деген эмне үчүн чыккан? Өзүбүздүн ата мекендик ушул адистерди жумушка бизге өзүбүзгө иштесин деп ушундай жакшы инициатива менен көтөрүлүп иштеткен да, ошондой чечим кабыл алышкан. Мен ойлойм, ал туура болду деп. Анткени ушундай жаңы курулуш болгондо реабилитация, реконструкция баардык долбоордун баарында эле эмнегедир буга чейин чет мамлекеттен адистерди чакырып келген. А эми болсо бул жакшы тажрыйба алышты. Шык неме болуп атат? Эч кандай Кыргыздор Транспроектте мындай катачылык болгон жок ушул проекттин ичинде. Катачылык болушу мүмкүн эмес. Биз дагы ушуну байкай алдык. Мисалы, Ислам өнүктүрүү банкына акча бөлсө, жол карууга ал өзүнүн компанияларын алып келет экен. Мисалы, ошол эле Ливандан, Омандан, Сауд Аравиясынан, анан эгерде дүйнөлүк банк каржыласа, ал Европадан компания алып келет экен. Бирок могу Кыргыздор Транспроект биринчи жолу качып атканын байкадык, анан ушул жерден проблема чыккан жокпу деп ушул эле биз мындай байкап калдык да ушуну. Жок, болушу мүмкүн эмес. Мен өзүбүздүн баягы ата мекендик адистерди колдойм. Алар туура эле иштеди деп ойлойм. Жанагы айткандай эле башка долбоорлорду булар өздөрү жасап келген. Өздөрү жасаган долбоорлорго бул жолкусунда өздөрү жумуштун үстүнөн текшерип көрүп өздөрү жакшынакай жол салып беришти деп ишенем. Кытайдын проектилери жана коррупциянын жайылып жатканы тууралуу дагы фактыларды журналисттер чагылдырган. Кыргызстан менен Африка өлкөлөрүнүн жалпы өзгөчөлүктөрү бар. Мисалы, Кытайдан чоң финансылык көз карандылык. Кытай Кыргызстандагыдай эле Африканын ар кайсы өлкөлөрүндөгү инфраструктуралык долбоорлорго чоң инвестиция салууда. Миллиардтаган долларларга келишимдер түзүлүүдө. Foreign Policy журналы 2018 жылы Кытайдын инвестициялары африкалык коррупционерлердин чөнтөгүн толтуруп жатканын жазып чыккан. Кыргызстанда дагы Кытай насыяларына байланыштуу коррупциялык изүүчүлөр бар. Мисалы, ошол эле Эксимбанк Бишкектин ТЭЦ-тин модернизациялоого 386 миллион доллар бөлгөн. Модернизациянын өзү чоң чыр-чатак менен аяктады. 14 миллион доллар эле административдик чыгымдарга гана жумшалып, 600 долларлык чыгычкач абдан белгилүү шылдыңга айланган. Бул ишке экс-президент Атамбаев, экс-премьер Сапар Исаков жана башка аткаминерлер айыпталган. Жаңы түндүк түштүк жолунун долбоору дагы ушундай болуп, аткаминерлер акчаларды кымырып кеткен деп азыр так айта албайбыз. Эсте кетели, мамлекет мындай ири проектилерди ишке ашыруу үчүн олчойгон кредиттерди алат. Бул республикалык бюджеттен төлөнөт.
Başkaça айтканда siz жана мен төлөйбүз. Демек буга абдан чоң көзөмөл керек. Siz бул тууралуу оюңуз кандай? Пикириңизди комментарийге жазыңыз. Görüşkençe.